Заманбап дүйнөдө ийгиликке жетүү үчүн санариптик технологияларды үйрөнүү эң зарыл деп айтууга болот. Анткени электрондук коммерция Кыргызстандагы бизнес үчүн чексиз мүмкүнчүлүктөрдү ачып, алардын товарларын жана кызматтарын дүйнө жүзү боюнча сатууга мүмкүндүк берет. Жаңы Рейшин санарип программасы биздин ишкерлерге заманбап инструменттерди өздөштүрүү жана эл аралык рынокко ишенимдүү чыгуу үчүн түзүлгөн. Скорость действия – это то, что отличает онлайн-бизнес от офлайн-бизнеса. Кыймыл аракеттин ылдамдыгы онлайн-бизнести офлайн-бизнестен айырмалап турат. Анткени технология аябай тез өнүгүп жатат. Анын үстүнө биз азыр онлайн-маркетинг жасап жатабыз. Ал жакта болсо дайыма жаңы тенденциялар бар. Сиз жогоруда болууну кааласаңыз, тез өзгөрүп, бул тенденцияларга жооп берүү абдан маанилүү. Анан албетте баары ойдогудай болот. Тренды тогда все получается. Программанын алкагында катышуучулар интернетте бизнес кантип түзүү жана өнүктүрүү, эл аралык соода платформаларына кантип кирүү жана ар кайсы өлкөлөрдөн жаңы кардарларды тартуу боюнча практикалык билим алышат. Бул Кыргызстандын товарларын өлкөнүн сыртында көбүрөөк сатууга карай маанилүү кадам. Программа Проондун жана бизнес акселератор Джон Голдтун колдоосу менен ишке ашырылууда. Алар Кыргызстандын өкмөтү менен биргеликте Кыргызстандын экспорттук потенциалын өнүктүрүү боюнча иш алып барып жатышат. Мындай демилгенин аркасында ишкерлер Кыргызстандын экономикасын чыңдап, дүйнөлүк масштабта атаандаштыкка жөндөмдүү кылып өсүүгө жана өнүгүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Азыркы учурда мен өзүм ошо онлайн продажам бар. Мен өзүм автордук китебимди сатууга чыгаргам. Бул жактан алган билимибизди сатууда колдоном буюрса. Буга чейин көп нерсе билбечмин, азыр үйрөндүм. Эми бүгүндөн баштап колдоном. Я смогу масштабироваться, я могу выйти уже. Интернет аркылуу Кыргызстандын бир эмес бир нече рыногуна чыксак болот. Андан тышкары электрондук коммерциянын аркасы менен бүт КМШ-га чыга алам. Wildberries'тин аркасы менен КМШ-да товарларымды сата алам. Кеңири аудиторияга жетсек болот. Санарип аркылуу биз өзүбүздүн продукциябызды биздин кардарларыбызга таанытабыз. Кирешени көбөйтөбүз интернет аркылуу. Ошондуктан бул долбоор бизге абдан керектүү программа да. Young Ration Sanary программасы ар бир катышуучуга маанилүү инструменттерди өздөштүрүп, ишенимдүү түрдө алдыга жылууга жардам берет. Өзүнө жана бизнесине жаңы горизонттор ачат.